Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер жана Бай ТВ каналынын катталуучулары. Бүгүн 28 ноябрь 2023 жыл, туугандар. Биз Ош областынын Рашид Өзгөн районунун Кызыл Октябрь айыл өкмөтүнүн Кызыл Сеңир айылындабыз. Кызыл Сеңирде мына ушул сындуу ат сатууга чыгып атат. Көрүңүздөр, эфирге назар салып туруңуздар. Буюрса, ат боюнча бир катар ээсинен өзүнүн акы тааныш маалыматын алып беребиз. Өзүнүн тааныш акелер атын сатууга коюп атат экен, чекеден маалыматын берели. Кайтарып коелу, тууган. Ассалому алейкум. Валейкум салам, кам. Ака, кантасыз? Ден соолуктар жакшыбы? Шүгүр, шүгүр, шүгүр. Мына ат боюнча катар маалыматын берели, ака. Ат беш асый. Беш асый болду. Беш асый. Жазгы алты асый. Жазгы алты асый. Эмне Улагы бар. Улагы бар. Аягы кичине оорураак, а бирок топко ушундай кирип чыгат. Топко кирип чыгышы дадыл. Ошонусу гарантия. Топко киришине гарантия дең, а? Ооба. Бирок аягы оорураак деп мына ачык эле айтып атат акам. Көрдүңүздөр, бою канча чыгып болот, ака? 55 болуш керек. 1,55. Ооба. Бек сарыман караганда кичинерээк да. Кичинерээк берки караганда. Эмне, породасы кандай, ака, бунун? Таза кыргыз алайкунун аты бул. Таза кыргыз жылкы, тактүгү алайкунун аты дейт. Мына караңыздар, өңү түсү дагы өтө келишкен. Караңыздар, улагына жооп тең, ака. Улагына жооп. Үйүргө кандай экен? Беш асый болсо, коюлду, коюлган. Коюлган экен. Коюлган үйүргө. Коюлган. Туяктары тазабы? Таза туяктары. Ошол жерге жакыныраак токтотчу, тууган, көрөлү. Жакыныраактан дагы көрсөтүп коелу туугандарга. Мына туяктарын, казыктарын мындап көрсөтөлү. Көкүрөгүн караңыздар, көкүрөгү дагы жакшы. Туяктарын көрсөтөлү, аркаңкы жактарына, аркасындагы сооруларын дагы. Мына жаныбар мына жака буруп калдым, күнгө тезге чагылыш көрүнбөй атат. Мына каш кабагын дагы көрүңүздөр, мойну дагы жоон келген. Каш кабагын дагы көрүңүздөр, кулактарды мындай көрсөтүп коелу, өзүңүздөр да көрүп, назар салып туруңуздар. Мына, ака, бул канча коебуз баасын, мунун баасын? Мунун баасы 200 жакыны. 200 000 сом. Ооба. Жакыны сүйлөшөбүз. Сүйлөшөбүз. Мына, туугандар, көрөсүздөр, улагына топко киришине жооп дейт. Ошол жактан бир кое берип көрөлү, ака, туяк оорураак болсо да. Уже эме болгон. Суу даярбы? Бул деле, ака, калышпайт окшойт. Кайтарып койгун. Мына экөө тең сууп даяр болгон экен да, ака, өзү, а? Мына суу даяр болду, сары даяр болду. Мына, ана, ака, бул деле Учуп кетти. анча мынча аттарга караганда жакшы. Мыгы жүздөйүн деп эле турган окшойт эле. Жүрөк тоок экен да, топко киришип болсо, ака. Топко киришине жооп болуп атпайбы. Улакка чабып көрүп алса болот. Көрөсүздөр, туугандар, баасын дагы жакшы койду. Базар аркылуу 200 000 сом кеми бар, сүйлөшөбүз дейт. Тобуна, топко кирип чыгышына жооп дейт. Өздөрү да көрүп, кызыккандар экрандагы агабыздын WhatsApp связь номерине дагы байланышасыздар. Бүгүн биз Кызыл Сеңирде мына ушул сатылуучу ат боюнча көрсөтүп, маалымат берген аракет кылдык. Сунуш, пикирлер болсо, комментарий калтырыңыздар, каналга катталып этиңиздер. Тынчтыкта, амандыкта болуңуздар.